Саламатсыздарбы! Мен болсом кытайлык кыргыз Ризамын. Мен азыр жашап аткан жерим болсо Кытайдын эң дамыган, эң сонун кала, Шанхай деген каласы. Анан силер товар алсаңар, кийим алсаңар, Гуанчжудан алсаңар болот. Менен бир аз алыс, самолет менен 2,5 саатта жетет да. Анан кийин бул кийимди болсо Кыргызстандагы бир эже салып өтүптүр. Эрекче сонун экен, Кыргызстандын мода кийим экен да. Бүгүн кийип чыктым. Бир күнү ошентсем, элдин баары, кытайлыктар карап, кайдан алдың, кайсы жерден алдың деп сурап кетти. Ошого кыргызстандыктагы баардык кыздарга айтам, ушундай мода кийимдерди кийип жүргүлө, эрекче сонун көрүнөт экен, эрекче сонун. Биздин кыргыздардын улуттук кийимдерин алып, ошентип көчөлөрдө кийип жүрсөңөр, элдер унутпасын, эсте калып калсын, унутулуп кетпесин ушундай улуттук кийимдерчи. Бул даже чың күмүш экен, эрекче сонун экен бул да. Анан кийин кечте тамак ичпейт окшойт бул кыз деп айтып атыпсыңар. Мен кечте тамак ичпеймин. Кечте курсагым ачкан кезде чөптү кайнак.